Анда сиздердин алдыңыздарда биздин группада эмне болсо, колунан келишинче камера видеого тартып аткан, реклама кылып аткан, сөзүн айтып аткан, кеңешин айтып аткан адамдар бизге керек. Ошол адамдардын бири биздин аксакалыбыз Сабыр агабыз бар. Сабыр ага, келип коюңузчу. Сабыр ага, Сабыр Усупов деген биздин асыл адамыбыз бар. Бул агайыбыздын ар бир айтылган тилеги дикторлордон кем эмес, жакшы бир мукам үнү, жакшы бир сөзү бизге кубат берет, дем берет, күч берет. Агайдын бир жакшы бир акын катары, обончу катары биз жакшы билебиз. Анан агай эми өзү, микрофон сизде, каалаганыңыз өзүңүз. Урматтуу калемдештер, коллегалар, баарыңыздарды бүгүнкү «Бир күн бар, миң күнгө бергис» дегендей, бүгүнкү майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга чыгармачылык, ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Бар болуңуздар. Мен бир ыр окуп берейин, «Барбы адам мендей болуп кызганган» деген. Көргөнүмдө назик мүнөз өзүңдү, тартып алган магниттей өзүмдү. Керемет бар бир өзүңдө, кара көз, тарта албаган мен өзүңдөн көзүмдү. Сулуулугуң катчы бирөө көрбөсүн, азгырылып сүйүп калып жүрбөсүн. Мен батынып сүйгөндүгүм айткыча, менден мурда эч ким сени сүйбөсүн. Гүлдөр дагы жинге тийип өзүнчө, кулпунушуп, кызыгышып өзүңө. Белек кылып көз мончокту такпасам, жүрөгү оору табат окшойм өзүмө. Теңдешиң жок сулуулугуң карасам, табигатта суктанасың байкасам. Ичим күйөт, адам эмес ишенсең, жаратылыш сенден дагы кызганам. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Агайга бир жакшы белегибизди берели. Аяз.